Мынакей, Русландын экинчи аты чыгып атат. Анда эмесе байкап турсаңыздар, бунун дагы мен маалыматыны тактап, сиздерге сурап алып берейин. Видеону толук көрүңүздөр, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жазып, таратып, каналды колдой өтсөңүздөр, сиздерге чоң рахмат айтып кетет элем. Кандай эмесе баскан турганын байкайлы. Аркы буту бир аз шишип калган, Руслан, а? Удар болду. Күрөң шоколад окшойт өзү дагы. Болду, кайта бер, иним. Руслан, бунун маалыматын баштай берели, иним. Маалыматына келсек, ака, Россиядан келген. Жаш төрт асы. Бою 1,70ке чамалап калат. Алды аркан коюп өткөн машинасы ат тээп коюп. О, ичкери жагыбы? Ооба, ат тээп кетип, бирок ата аксап аксапчы. Кетип атабы шишиги? Ооба, өтүдө чүлдүрөп калды. Жакшы экен. Улактары кандай, Руслан? Салып атасыңбы? Бирок чоң ат экен, эй. Ден соолугу баары мыктыбы? Ден соолугу жакшы. Жакшы экен. Азыр жакындан да тартып көрсөтөм бутуну. Айландырып көрсөтүп. Токтой турайын. Мен жакындан тартайын. Мына бутун айтып атат. Оң буту. Наркыда да кичине шрам бар экен, а? Ооба, экөө бул жаш бал неме болгон экен, машина эле түшүп болду. Берки жакында болду. Бул жакында, ака. Жакындан тартайын. Кабагы, жагы. Бирок чоң ат экен. Төшү, туяктары, арт жактары. Породасын билбейсиң, а? Жок, ака. Билгендер жазып койсо болот. Аз болсун, мынакей. Ачтып айткыначы. Бул кечирээк эле үйрөнгөн экен да. Тосураак. Көздөрү дагы жанап турат экен го. Жакшы экен. Руслан, эми оңго солго буруп дагы көрсөтүп коесуң да. Тездигин көрсөтүп койсоң болот, бирок көтөрүп кетет деп атат. Оозу катуураак дейт. Кое берсек дейт. Жакшы. Кимге жаккан болсо, мына чалып, улактарга келип салып көрүп, улактан көрсүн, а? Улактан көрсүн. Чакырсаңар, өзү деле ала берет бул улакчы. Өзү чапканча, а? Ооба, машинам бар, ака. Ооба. Өзгөндүн Кеңеш айылында. Нары жак, бери жак айдачы, иним. Жакындан да тартайлы. Баасын канча дедиң, Руслан? 750 000. Буну дагы чаап көрүп алса болобу? Салып көрсүн, а? Бирок чоң ат экен. Болду, кайта берем. Арт жактары, туяктары. Руслан, курчтугу кандай? Курчпу? Улакта бир эки чарчагандан антип койгон. 1-2 айдан айдагандан кийин үйлөнүп кетсе. Жакшы экен. Арт жактары, санеттери, соору, кулак башы баардыгын мына байкасаңыздар, жакындан тартып берейин. Бир аз күн бүркөө болуп турат, кандай чыгып атат билбейм бирок.